Мафиясын уюштуруп аткан жоксуңарбы тендерди? Жок, орусча турмун уже. Караңызчы, мынакей, мына 17 күндөн бери жатат экен. 17 күндөн бери 10 дарынын түрүн, бир дарыны бекер ала албаса, эмне больницада качан болуп жаткандар? Январдын 27синде биринчи келип жатканбыз. Ал убакта экинчи эле эс алып, кайра. Кайра кайсы кайсы дарыларды өзүңүз сатып алып атасыз? Өзүмдүн Кана, жактан. көрсөтүңүзчү, кайсыларды сатып алып? Биз бир эле витуксимаб деген дарыны сатып өзүм тутканбыз, калганын бияктан. Калганы биякта деген. Кана, кайсы кайсы дарыларды жолдойсуз? Эмнеге буларга бекер бар дары, а кишиге жок? Выборочный подход кыласыңар. Жок. Что есть, То, что бизде деген биякта болгон дарылардын баарын берип атабыз Садыр. А то, что өтпөгөн дарылар, жок болгон дарылар, ФГТ боюнча алына турган дарылар жок да. А так тендерди өткөзүп атабыз. Тендерди беш жолу койдук мына 2 жуманын ичинде. Биз витуксимаб деген дарыны. Вот системное заболевание немножко такое. Уюштуруу иштери өтө начар да. 7 жылдан бери ушундай болгон экен. 10 дарыны бекер, 17 күндөн бери дары бекер дары ала албаса бизден, анда биз эмне мамлекетпиз? Эмнеге детский больница алган государственный? Койгула иштерди, койгула, жоопкерчиликтерин карагыла мунун. Анан тендерге эле шылтап жата бербегиле. Мына мага баргандын баарына чечип берип атабыз. Тендер деген бир балекетти биз жок кылабыз бара бара. Мына четинен жок кылып келатабыз. Дагы деле мафия, тендер деген мафия бүтпөс болду ошо.